Кыргызстан кичинекей жер болгону менен, Кыргызстан кичинекей жер, жети область болгонубуз менен өтө чоң мамлекетте жашайт экенбиз да. Жети область жети тилде сүйлөйт. Муну караңыздар, а баягы барсаң, шо дейт, а айттым беде, ошондой кылып. Таласка барсаң, атыры жатыры деп сүйлөйт. А кечээ Таласка бир жума концертте жүрдүк. Анан таластардын дагы бир нерсеси, качанкы өлүп калган энеңи улам эстетип турат да. Алар мындай: «А, энең», — деп кошуп кошуп сүйлөйт да. Анан мындай апасы менен чай ичип отуруп эле, эжеси менен чай ичип отуруп эле, кашык түшүп кетсе, «А, менен түшүп кетти», — деп алып берип коет экен. Анан мындай көнүп калыптыр да. Бир эле Кара Сууну карап көрүңүздөр. Кара Сууну эки тилде сүйлөйт. Жапалак жагы жетим деп сүйлөйт, 30 адыр жагы тирик деп сүйлөйт. Муну карап кой. Бир эле лейлекте бир чапанды эки түрлүү кийишет экен. Бир эле Баткенде, Баткен менен лейлек бир, бир чапанды эки түрлүү экен. Жана кара чапан бар го, аркасынан карасаң өзбек, алдын өтсөң кыргыз го. Ошол чапанды баткендиктер кийгенде, кийип туруп мындай кылып алып, колду мындай кылып алып кийишет экен. А ошол эле чапанды лейлектер кийгенде, кийип туруп, колду жеңдин ичине тыгып алып кийет экен, мындай кылып алып кийишет экен. Мынакей, өзгөчөлүк бар да. А Кара Кулжада да ошондой экен. Садак болоюндар, Кара Кулжалыктар. Кара Кулжада мынуну карап көрүңүздөр. Кара Кулжада алайкулуктар плащты калпак менен кийет экен, кара кулжалыктар шляпа менен кийет экен. Мунуну кара, мынакей, өзгөчөлүктөрдү кара. Бирок баткендиктерди ошо андай кой, мындакай деп сүйлөйсүңөр дегенибиз менен, бирок баткендик туугандарга мен чын ыраазымын. Эч жерге, кайсыл жерге барбасын, өздөрүнүн акцентин бербейт, өздөрүнүн тилин сатпайт. Мынакей, любой жерге буларга Африкага алып барсаң, шо дедими, шо дейт, болду. Бара африканец түшүнөбү, түшүнбөйбү, урганы бар, зато өзүнүкүн түшүндүрсө болду. Эки оңдой эмес дейт, болду ошондо. Мынакей, а мен Жалал Абадтан болом. Биздин Жалал Абадтар сал тилди сатып беребиз. Көлгө эс алганы барып калсак эле, Жалал Абадтар: «Я, байке, моореки тиги», — деп калат. Эс алып бүтүп, балыкчыдан берип атканда эле: «А, Карим өлдү биягы», — деп калат экен. Өзүбүздүн тилди жоготуп коебуз да. Баткен тууган, Талас туугандарынын дагы бир өзгөчөлүк жери бар экен. Ушу тойлорунан байкадым, жакшы салты бар экен Таласта. Ушул конокко барганга, балким, Таласка конокко баргандар билет болуш керек. Конокко барганда ресторандын алдынан тосуп алат экен дагы, ресторандын аркасын алып өтүп, беш бармагыңды жедирип, устуканыңды пакетке салып, колуңа карматып коет экен. Душаң спокойно жүрөсүң да. Устуканын колуңда любой убакта кетип кала бересиң. Бизде Ошто андай эмес го, а бизде Ошто экинчи тамак тартылганда эле кухнянын эшигин аңдый баштайт. Анан кабырга мына жака өтүп кетти, мына жака өтүп кетти кабырга, анан мына жака өтүп кетти, анан дегенде, анан о бир убакта чыгат. Анан жылкынын этин чоң чоң табактарга салып алып, музыканын коштоосу менен. Чиркин, бечара, ал жылкы тирүүсүндө деле андай сый көргөн эмес ал. Кыргыз ушул устукан талашкандан да көлдө учаны жаман мындай разборка менен жешет экен. Уча тартканда ошо кудаларды чакырып, бир столго отургузуп коет экен. Бир тойго жети сегиз куда болсо, жети сегиз бир столго бөлүп отургузуп алып, учанын ордуна коюп коет экен. Ортосуна разбор башталат экен: «Сен кан кудасыңбы, кул кудасыңбы? Сууга этип келдиң, жолаттап келдим, кет айланайын». Ошондой разбор экен. Баткендик туугандарымдын эң дагы бир жакшы касиети: бул туугандарыбыз устуканга да таарынбайт, эч качан таарынбайт устуканга. Булар мынакей баарына шүгүр деп жеп кете берет. Баткендик туугандар Таласка кыз берип, таластар «Кудабыз келди Баткенден» деп, жылкыны союп, аңтара чаап союп, этти бышырып, уча тартаардын алдында таласты кудасы баткендик кудадан сураптыр: «Куда, силерде уча тартабы?» — десе, баткендик кудасы: «А, жок, бизде КТР менен ЛТР тартат», — дейт. Көрдүңбү, кыргыздын жеринин канча кеңдиги, элибиздин канча чоңдугу ушул жерден билинип турат. Биринин салты бирине окшобойт, биринин тили бирине окшобойт. Мынакей, мисалы үчүн, нарындык туугандар менен лейлектик кудалар, туугандар сүйлөшүш үчүн ортодо сөзсүз битте оштук отуруш керек ошол жерде. Ошон үчүн айтпаймынбы, кыргыз көп экенбиз да. Кыргызды бизде 6 миллион деп атышат, а кыргыз 6 миллиондон көппүз биз. Биз бир 15-20 миллион окшойбуз мен. Мен көп экенибизди кечээ, мурдагы күнү билдим. Аэропортко барып, Москвага бир эки досум узатып коеюн деп барсам, Оштон бир күндө Москвага үч рейс учат экен, аба, үч рейс. Айланайын, Москва. Орустар кыргызды самолет менен ташып түгөтө албай атат. Муну карап кой, мына кыргыздын берешендигин кара. Канча элибизди берип атабыз, сураган жокпуз. Мынакей, эл сураса, эл беребиз, жер сураса, жер беребиз, кен сураса, кен беребиз. Мынакей, канча тонналаган алтындар чет мамлекеттен. Бирөө сурадыбы? Бир кыргыз сурадыбы алтынды? Кайгы, эч ким сураган жок. Сурабайбыз кыргыз, туурабы? Бизде, кыргызда, жакшы макал бар: «Туулган жердин топурагы алтын» деп коет. Бизге мына алтын урганыбыз бар, бизге топурак алса болду, жашай беребиз ошо топуракта, ошо топуракта жашайбыз да.